Түзөбөдө Лондон, саламатсыздарбы? BBC күнүнүн негизги аралык окуяларын кабарлоону баштайт. Студияда Кубат Касымбеков. Рио Олимпиадасы башталарына саналуу сааттар калды. 10 000 спортчу медаль үчүн күч сынашмакчы. Түштүк Судандын жетишсиз тамактанган балдары, токтобогон кармаш үй бүлөлөргө кандай бүлгүн салганын айтып беребиз. Клик берүүбүздө болсо, адам сыяктуу кыймылдап, ал кыймылдарды музыкага айландыра алган гуманоид роботторду көрсөтөбүз. Бүгүн Бразилиянын Рио-де-Жанейро шаарында дүйнөдөгү эң ири спорттук иш-чара 2016 жылкы Олимп оюндары расмий башталганы турат. Дүйнөнүн 200дөн ашык өлкөсүнөн келген 10 000 атлет спорттун 28 түрү боюнча күч сынашмакчы. Алардын беттештери миллиардтаган адамдар теледен көргөнү жатат. Бирок Бразилиядагы саясий экономикалык маселелер жана Орусиядагы допинг жаңжалы бул Олимпиадага көлөкөсүн түшүрдү. Рио шаарындагы Маракана стадионунда буга чейин көптөгөн тарыхый окуялар орун алган. Эми спорт сүйүүчүлөрү айтылган стадионго кайрадан чогулууда. Олимпиаданын ачылышында Бразилия өз тарыхына кылчайып, көп улуттуу калкын даңазалап, карнавал көрсөтмөкчү. Бирок Риодогу ачылыш аз эмне. 4 жыл мурда Лондондо орун алган ачылыштан 4 эсе азыраак каражат сарпталды. Рио шаарынын жакыр аймагы деп эсептелинген Бангу районуна Олимп факели келгенде жергиликтүү тургундар Бразилиянын желегин көтөрүп, көчөгө чыгышкан. Жаштар жана карлар баарыбыз сүйүнүп турабыз. Оюндар бизди шыктандырат деп ишенем. Бирок сынчылар Олимп оюндарынан жакыр аймактар эч кандай пайда көргөн жок деп келишет. Олимп оюндарынын ачылышына жакындап калганда көптөр колдоосун көрсөтүп, айрымдары нааразылыгын билдирди. Ал тапта коопсуздук чаралары күчөтүлүп, 85 000 аскер күзөткө тартылды. Демонстранттардын бири саламаттык деп кыйкырууда. Айрым тургундар Олимп оюндарына жумшалган миллиондогон доллар саламаттыкты сактоо сыяктуу тармактарга сарпталышы керек эле деген пикирде. Олимп оюндарынан улам Рио шаары өзгөргөнү бышык. Жаңы курулуштар, транспорттук система ишке киргизилип, айрым жакыр райондордо оңдолду. Бирок кемчиликтер да болду. Эң негизгиси Олимп оюндары шаардагы бай жана колу жука тургундардын ортосундагы ажырымды азайта алган жок. Түштүк Суданда 5 күнгө созулган кармаш киши өлтүрүүлөргө, зордуктоолорго жана кыйроолорго себеп болгонун Улуттар уюмунун иктөөсү көрсөттү. Уюм өкмөттүк күчтөр да, оппозицияга байланышы бар куралчан жаштар да киши өлтүрүүгө барганын билдирди. Миңдеген адамдар жер которууга аргасыз болушту. Сандей Самуэл кызын ооруканага 2 апта мурун алып келген. Алар Түштүк Судандан бийлик менен оппозиция күчтөрүнүн кагылуусунан жер которууга аргасыз болгон. Сандейдин кызы Бисманын абалы оор. Кайрымдуулук уюмдарынын айтымында тамак аштын тартыштыгынан улам Түштүк Судандыктардын 10дон бири ушундай абалда. Сандей алгач ич өтүп баштады. Абалы начарлагандыктан ооруканага алып келдим. Өлкөдөгү катаал кырдаалга чейин жашоо туруктуу эле болчу. Бирок азыр баардыгы кымбат. Колунда жоктор нан алып жегенге да шарттары жок деп айтты. Согуштун айынан көптөр жер которду. Айрымдар коңшу Угандага качса, башкалары ар тараптагы качкындар лагерлеринде күн кечирүүдө. Аларга бир гана эл аралык гуманитардык уюмдар жардам берип келе жатат. Бирок өлкөдөгү кооптуу абал айтылган уюмдарга бир топ тоскоолдуктарды жаратууда. Айрым аймактарга жардам таптакыр жете элек. Бириккен Улуттар уюму бул абалга тынчсызданып турганын айтты. Биз өлкөнүн лидерлерин, таасирдүү адамдарын маселени тынч жол менен чечүүгө чакырып келебиз. Жардам жеткирип бериш үчүн бизге шарт түзүлүшү абзел. Тилекке каршы биз менен маек кургандан көп өтпөй Сандейдин кызы Бисма көз жумду. Мындай тагдыр Түштүк Суданда көптөрдү күтүп тургандай. Сиз BBC жаңылыктарын Түзөбөдө көрүп жатасыз, эми дүйнөдөгү башка кабарларга токтололу. Сингапур бийлиги шаарда чабуул уюштургусу келген 6 адамды камакка алгандан кийин коопсуздук чараларын күчөттү. Коңшу Индонезиядан келди деген бул адамдардын Ислам мамлекети тобуна байланышы бар деп кабарланууда. Расмийлердин айтымында кармалгандар шаардын Кым-Гуут аймагына ракета атууну пландаган. Түркиянын бийликтеги ак партиясы АКШда бозгунда жүргөн диний алым Фетхулла Гүленге тиешеси бар мүчөлөрүнөн тазалануу чечимин чыгарды.
Өкмөт өткөн айдагы төңкөрүш аракети боюнча Гүлен кыймылын айыптап, аны террорчул уюм деп атаган. Фетхулла Гүлен төңкөрүш аракетине тиешеси жоктугун билдирген эле. Түштүк Африкадагы шайлоолордо бийликтеги ANC партиясы 1994 жылы апартеид режими токтогондон кийинки эң оор жеңилүүгө туш болду. Порт Елизаветада бул партия оппозициялык демократия биримдигине утулуп калды. Эми ANC Йоханнесбург жана Борборгала Приторияда жеңип чыгууга аракет кылууда. АКШдагы аскердик окумуштуулар Зика вирусуна каршы сыноодон өтүп жаткан вакциналар маймылдарды коргой ала турганын аныкташты. Бул вирус майып ымыркайлардын төрөлүшүнө жол ачат. Соңку вакцинаны адамдарга колдонуудан мурда дагы сыноолор өткөрүлмөкчү. Медицинадагы мына ушундай кабарлардан эми технология жаңылыктарына келсек, бир жума ичинде технология дүйнөсүндө кандай табылгалар болгонун клик берүүбүздөн көрүңүз. Бул келечектин автобусу деп ойлошуңуз мүмкүн. Бирок Кытайдын Хэбэй провинциясында бул автобус алгачкы сынактан өттү. Бийиктиги 2 метр автобустун алдынан башка унаалар кененкесир өтө берет. Электр кубаты менен иштеген автобуска 300ге жакын киши батат. Анын узундугу 21 метр, туурасы 7 метр. Moon Express айга барып конууга АКШнын өкмөтүнөн лицензия алган биринчи жекеменчик компания болду. Көлөмү бир чемодандай болгон аппарат 2017 жылы айга кондурулат. Ал арада Virgin Galactic 2 аттуу мейкиндик кемеси туристтерди ачык космоско алып чыгууга уруксат алды. Алгач ирет 2014 жылы учурулган кеме кырсыкка учураган. Samsung Galaxy Note 7 аттуу телефон планшетин чыгарды. Ага көздүн карактери түшүрүлөт дагы, карап коюп эле бир заматта телефонду кулпулап же ачып турса болот. Эми Альтер менен таанышыңыз. Бул киши сымал жаңы робот Японияда жасалган. Ал электрондук сенсорлор аркылуу адамдын мээсиндеги импульстарды туурап, бетинин жана денесинин кыймылдарын өзү башкарат. Манчаларынын түрдүү кыймылдарын күүгө айлантып, ырдай алат. Кызык, эми спортко келсек, ФИФАнын президенти Жани Инфантино уюмдун этикалык нормаларын бузду деген дооматтар боюнча акталып чыкты. Анын каражаттарды сарптаганы, кызматкерлерди жумушка алганы жана маалыматтарды ачыкка чыгарып жиберген жумушчуларды кызматтан кетиргени боюнча дооматтар түшүп, атайын иликтөө башталган эле. ФИФАнын этика комитети анын аракеттеринде мыйзам бузуу жок деген тыянакка келди. Англиянын премьер-лигасында дагы бир футбол клубу, бул жолу West Brom кытайлык компанияга сатылганы турат. Кытайлык ишкер Го Чуан Лай башкарган инвестициялык топ бул клубту 197 миллион долларга сатып алат деп кабарланды. Англияда ушуну менен 4-чү ири клуб кытайлык кожоюндун колуна өтүдө. Ага чейин Астон Вилла жана Wolves да кытайлык ишкерлерге сатылган. Уэльс менен Реал Мадриттин футболчусу Гарет Бейл УЕФАнын Европанын мыкты оюнчусу наамы үчүн атсалышкан 3 адамдын катарына кошулду. Алардын арасында командалашы Криштиану Роналду жана Атлетико Мадриттин чабуулчусу Антуан Гризман да бар. УЕФАга мүчө 55 федерациянын журналисттери мыкты оюнчуну 25 августта тандашат. Берүүбүздүн соңунда ысык аптапта кимдин гана сууга түшүп сергип алгысы келбесин. Бирок адамдар менен аюулар жарыша көлгө түшөт деп ким ойлоптур? Калифорниядагы Тахо көлүндөгү эс алуучулар укмуштуудай бир көрүнүшкө күбө болушту. Алар сууга түшүп жатышса, 2 мамалагын ээрчиткен бир аю да көлгө келип, шапшынып сууга түшө баштаптыр. Аюулар сергип алган соң, жай баракат токойду көздөй бет алышкан экен. Бул жана башка жаңылыктар азыр интернет сайтыбыздын башкы бетинде турат. Дарегибиз bbc-kyrgyz.com. Биздин сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузду дагы уга аласыз. BBC'де апта бою эл аралык жаңылыктар менен тааныштырган Кубат Касымбеков. Аман туруңуздар.